Саламатсыздарбы! Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин негизинде түзүлгөн Жалал Абад колледжинин педагогика бөлүмүнүн социалдык иш адистигинин СРК 219 группасынын студенти Шерикул кызы Абалдан 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата «Балдар — биздин келечегибиз» аттуу видеого көңүлүңүздөрдү бурабыз. Анда эмесе, 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү деп өлкөбүздө ар жылы белгиленип, майрамдалып келүүдө. Андыктан ар бирибиз балдарыбызды коргоп, колдоп, келечекте максатына жеткирүү, келечегин куруп берүү ар бирибиздин милдетибиз деп эсептесек болот. Андыктан балдар — бул биздин келечегибиз, балдар — бул биздин бакытыбыз, балдар — бул биздин эң чоң байлыгыбыз десек болот. Балдардын жылмаюусу биз үчүн эң чоң бакыт. Анда эмесе, балдар үчүн эки сап ыр арнасам. Үйдүн ичи шаңга толуп ар дайым, бөбөктөрдүн күлкүсүнө бөлөнсүн. Кана, бөбөк, бүгүн сенин майрамың, каалап турам жакшылыктын бүт баарын. Кетпесинчи ак жүзүңдөн жылмаюу, билбесинчи ак жүрөгүң мұң кайгы. Ар бир үйдөн күлкүң сенин жаңырып, келечегиң кең болсунчу ар дайым демекчи. Балдарыбызга 1-июнь балдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап, СРК 219 группасынын студенти Шерикул кызы Абал.